Туугандар, мына ушундай бир жакшы энчиге бээ чыгып атат Бишкекте, Степной айылынан. Колуну да эркек экен. Мына бээни карагыла, бээнин төшү аттыкындай эле болгон, кең болгон. Ичиндеги бооз экен. Ичиндеги азыркы токтогону уже төртүнчү экен, мына туулган үчүнчү баласы экен. Бээнин бою где-то 1,60 болгон, саадырат саан бээ. Жандар, мына кулун, туугандар, көргүлө. Кулуну өтө боодур экен. Мына кулуну, эркек кулуну. Бээни көрүп атасыңар, бээнин корпусу өтө чоң болгон. Мына ушу кулунду бээ, туугандар. Баасы деле базар баасы коюлат экен. Бут колдорунун эч бир айыбы жок. Бут колуна көрсөм, жетилең айбас, түз жетилер. Мына алыс жакынан көрүп аткан туугандар, мына бээнин ден соолугу 100%га, 100гө 100 таптаза, туугандар. Мына кулунун да бут колдору таза. Мына бээнин бут колдору, көрүп атасыңар. Бээ дагы жанында тяж эмес, бээ спортивный болгон. Мына буттарында жүнү жок, сухой бээ экен, мына жандар. Мына кулуну да өтө боодур экен, кашкасы бар кулун. Бээ кулуну менен буюрса 260 000 сомго коюлду. Өзү мына бээ дагы жакшы туйт экен, туугандар. Мына кулундун атасы да местный экен. Мына бээ дагы чоң, чоң бээ. 260 000 баасы.